Саламатсыздарбы? Бүгінгі сабағыбыз текстік редактор 2016 Microsoft Word барақтын түсін өзгөрді. Барақтын түсін өзгөртүш үчүн биз бул жактагы дизайн деген менюга киребиз. Андан кийин бул жерден цвет страница дегенге киребиз. Цвет страница дегенге кирсек, бизде мындай болгон түстөр чыгат. Каласак сары, жашыл, көк, мындай кылып түстөр тандасак болот. Андан тышкары мына другие цвета дегенди тандасак болот. Анан способ заливки дегенди тандасак болот. Мына жактан заливка тандап алып туруп, бул жактан цветин тандайбыз. Мисалы үчүн көгүш кылайын. Мына жерден каалаганды тандап, мындай кылып койсок, биздин барагыбыздын түсү өзгөрөт. Ал эми бул жерде подложка. Подложка бар. Бул жерде мындай кылып фондук сүрөттөрдү коюп койсок болот. Образец фонго ушундай болгон сөздөрдү же каалаган сөздөрдү жазып койсок болот. Настраиваем подложка дегенге киребиз. Бул жактан рисунок тандайбыз. Рисунок тандап туруп, каалаган рисунугуңузду коюп алсаңыз болот. Автону белгилеп. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.